70 человек нас получили извещение о том, что по приказу Садыра Нургожоевича хотят свести на нет наши красные книги. Ар бир мыкты өзүбүз кагып, өзүбүз жасаган. Нам поступило в наш адрес исковое заявление требованием о признании всех сделок недействительными. Бул участоктун ээси болуп эсептелдим. Бул участокты 2020 жылы сатып алганбыз. Сатып алганда кыргыз китеби бар. Госрегистрдан такталып, таза экенин текшергенден кийин кызыл китеби бар экендигин алганбыз. Бул объектини салганыбызга ошо 2020 жылдан бери шаарыбыздагы үйүбүздү сатып, кредит алып салып келатабыз. Азыркы учурда ушу акырында жумушун бүтүрөлү деп, туристтерди бул жака алып келели деп, иштейли деп жатсак, ушундай бизде көйгөй чыгып калды. Азыркы учурда биздин участогубузду эч кандай силердин тиешиңер жок деп бизден алып жатышат. Азыркы учурда биз болгон мүлкүбүздү, болгон өзүбүздүн квартирабызды, мисалы мындай айтканда, сатып ушул жака вложение кылып жаңы иштейли десек, ушундай болуп жатат. Ушу 2020 жыл ушул участокты сатып алганда, бул жакта көрүнүп тургандай эле ушундай бир мусорный объект бар, мусорный полигон жер болчу. Бул жакты тазалап атканда эле бир 3 машина мусорду өзүбүздүн колубуз менен, балдарыбыз менен терип, ошолордун баарын чыгарганбыз. Бул жакта эч кандай суусу жок болчу, электричествосу жок болчу. Ушул электричествону алып келиш үчүн бизге эч ким свет бербей койгон бул жактан. Бул жактан 200 метр биз өзүбүздүн акчабыз менен чыгарып, өзүбүз трансформатор койдук, өзүбүз сууну чыгардык. Биз ушул жакты салып атканда баардыгын өз колубуз менен салдык. Анткени биздин эч кандай туугандарыбыз, эч кандай биздин көп акчабыз деле жок. Көрүнүп тургандай баардыгы өзүбүздүн колубуз менен жасалган. Даже морики вышкабыз дагы бирден биз курап өзүбүз жасаган вышка болуп эсептелинет. Андан тышкары тиги суу салган бак дагы өзүбүз жамап жасалган бак болуп эсептелинет, чын айтканда. Бул жака биз боз үй өзүбүз алып келип, боз үй тигип, ушул жакта боз үйдө 3 жыл жашадык. Мен балдарым менен жашадым. Биз бул жакта ар бир мыкты өзүбүз кагып, өзүбүз жасаган үй бүлөлөрдөн болуп эсептелинебиз. В извещении говорится, что прокуратура извещает о том, что по приказу Садыра Нургожоевича хотят отнять нашу землю и свести на нет наши красные книги, потому что эта земля якобы должна принадлежать профсоюзу, и все люди на Кыргызстане имеют право отдыхать. Но наши конституционные права никто, наверное, кто-то должен защитить. Садыр Нургожоевич, я к вам обращаюсь, потому что говорят, что именно по вашему приказу хотят свести на нет наши красные книги, а мы-то это все своим трудом заработали. Я полностью документы пока не видела, изначально из чего все отходило, но текст был на исковое заявление о признании сделок недействительными. Тема иска истец прокуратура, ответчики, получается, как раз часть ответчиков мы здесь стоим. Ответчики находятся на общей территории 9,5 гектаров земли. Из того, что я видела, какие документы мне, я собрала и мне дали, показали, я поняла, что в 2013 году, в июле, было первое решение Иссыкульского межрайонного суда о выделении, о признании 13,5 гектаров земли за профсоюзом.
Потом, видимо, вот этот судебный акт, это акт, по-моему, был 5 июля 2013 года, этот судебный акт, видимо, обжаловали. Уважаемый Садыр Нургоджоевич, еще раз к вам обращаюсь. Вот мы столько вложили своего труда, своих денег, чтобы развить гостиничный бизнес в Кыргызстане. Все то, что мы делали, это не просто наши деньги и не просто наш труд, это наша жизнь. Мы когда сюда пришли покупать землю, здесь был мусорный полигон, здесь были одни кустарники и сорняки, больше ничего здесь не было. И мы как бы пришли, чтобы как бы тоже государству налог оплачивается, и как бы мы развивали, чтобы за границей люди приезжали, смотрели нашу жемчужину Кыргызстана, чтобы они восхищались, и чтобы они приехали, посмотрели на наши красивые места, нужно условия создавать такие, чтобы они могли приезжать. И мы вот столько лет трудясь, столько лет живя, мы мечтали об этом, и мы как бы очень долго к этому шли, очень долго шли. Это мы взяли, если участок в 2017 году, то до 2017 года очень-очень много лет собирали деньги, копили, и наши родители нас сплотили, чтобы мы, давайте не будем за границей что-то делать, давайте мы сплотимся и в Кыргызстане, наш Кыргызстан будем поднимать, будем платить Кыргызстану налоги. И как бы мы все родственники, мы все сплотились здесь и построили гостевой дом. И мы надеемся еще раз на вашу помощь и на то, что вы сами проследите за этим делом, чтобы мы не остались как бы без ничего.